Valla bizim geleceğimiz, ataymışı geleceğimiz düz kalsın da bu tarbi alakta ergenizdir sizler için. Çok rahatma hoş oldu. Bizden madayan köyü tükö, bayza hayırlı sağ hoş geldin sizler. Aziz Batıров жана ынтымак тоонун концертине кош келипсиздер. Өткөн өттүн таштап кайгана жашайлычы достор келеми. Саламатсыздар. Бүгүн бизде ушундай кубанычтуу күн болуп Aziz Batıров келет деп бир жума даже көп болду угуп отуруп мына кеп күткөн күнүбүз. Бүгүн ушундай кубанычта көңүлүбүз тоюп кандай айтсам көптөн бери мындай жандуу үн менен концерт көрө элек болчумун. Келсе деле мындай фонограмма менен ырдашчы. Анан бүгүн ушундай бир жашоодо бир жашагым келип атат да ошо баланын үнүн угуп алып. Абдан жакты. Бүгүнкү ушу концертте ушундай эс алдык десем жаңылышпайм. Жандуу үнүн угуп ушунчалык кубанычка батып, эс алып отурган кезибиз. Жакындардын жакшы көмөгү, жүрөктөрдүн жылуу жөлөгү. Көрүп туруп ушул дүйнөнү. Биз Кыргызстан сонун жерде жашайбыз. Байзак эле болсо Кыргызстандын жүрөгүндө жашайт экен. Жашооңуздай, жашооңуздар жомокто кудай экен. Бар болсун байзак эле, сиздерге таазим кылам. Менин өнөрүмдү сыйлап, менин шакирттеримди сыйлап, алтындай болгон убактыңыздарды коротуп келгениңиздерге терең ыраазычылык билдирем. Күндөгүлөп жүрөлү.